Жарық дүйнөнү көз менен көрүп жашоого болгон аракет. 2018 жылы отслоение сетчатка деген диагноз менен операция болдум. 2019 жылы повторное отслоение сетчатка болду. Үзүлбөгөн үмүт. Когда айтып атат, ошо Франкфурт на Майне шаарында экен, ошол айтып атат, эгерде светти сезе турган болсо, алабыз бул дагы бир шанс. Эгерде такыр караңгылык болсо, анда келип эле койгула депчи. Ар бир инсан көрсөткөн жардам бир жандын бактылуу өмүр сүрүүсүнө өбөлгө түзөт. Кантип эле ушун тагдыр ушундай болуп калсын деп, бирок акырына чейин үмүт кылып, аракет кылып күрөшөбүз деп атабыз анан кийин. Инсан программабыздын бул көрсөтүүсү көрүү мүмкүнчүлүгүнөн ажыроо алдында калган Алайбек Берназаровдун тагдырдык сыноосу баяндалат. 32 жаштагы Алайбек мырза жарык дүйнөдө көрүү менен жашоосун улантуу үчүн жардамга муктаж. Алай районунун Сопокоргон айылынан 32 жаштагы Алайбек Берназаров коомчулуктан жардам суроо үчүн каладагы эжесинин үйүнө келген. 10 жыл алдын бир көзү толугу менен соолуп калган. Экинчи көзү жабыркап баштаганда Москва шаарындагы клиникаларда 500,000 сомго чейин чыгымдап оор операцияларды жасаткан. Дарыгерлердин көрсөтмөсү менен 4-жолу өткөн жылдын март айында Өзбекстанда операция жасатууну пландаган. Пандемия башталып, чек аралар жабылып, операция жасоо мөөнөтү узарып, көзүндөгү оору курчуп кеткен. Дарылоодогу аракеттер эч бир натыйжа бербей келет. Мен Берназаров Алайбек, жашым 32, Алай районунун Сопокоргон айылынын тургуну болом. Мен көзүм ооруп калганына уже 3 жыл болду. 2018 жылдан бери операция жолдору менен, лечение жолдору менен дарыланып аткам. Тилекке каршы мен көзүмдүн операциясы Кыргызстанда болбогондуктан мамлекеттин андай деңгээли жетпегендиктен только чет жерде болуп атат да. Россиянын Москва шаарында 2-3 жолу болдум. Өзбекстандын Анжан шаарында болдум. Анан былтыр март айына белгиленген операциям болчу. Март айында алмалда пандемия болуп калды, жолдор жабылып. Бир себепкер ошол болду да, пандемия болуп калып, жол жабылып, ошо 6 айдай күтүп калдык да. Анан кийин уже барганыбызда кеч болуп калып, ошо койгон диагноз боюнча, атрофия деген диагноз боюнча дүйнөдө 3 жерде болот экен бул операция. Кытайда, Германияда и Таиландда. Азыр биз ошо Германиянын клиникалар менен сүйлөшүп договор түзүп атабыз. Ошондуктан сумма чоң болгондуктан и буга чейин мен өзүмдүн каражаттарым кетиргендиктен 3 жылдан бери аргасыздан ушундай жалпы кыргызстандыктарга кайрылган себеби ошол болуп атат да. Москвада эмес элем, ал мезгилде 2018 жылы Кыргызстанда элем биринчи башталганда. 2018 жылы башталып эле анан бул жактагы ошо облустук Бириккен клиникасына кайрылганда бул жерде окулисттер айтты, биздин колубуздан келбейт. А жок, биринчи булар айтты, Бишкекке бар деди. Бишкектен мага клиника Исманкуловдон айтты, биздин колубуздан келбейт, только Москва деди. Анан Москвага барып операция болдум биринчисинде. Немеси жакшы эле болуп жүргөн результаты. Арадан 1 жыл өтпөй эле, жок 3-4 айдан эле кайра повторный отслоение болуп калдым да. Анан кайра повторный барып атам 2019 жылы дагы Москвага. Барып операция болуп ушу ушундай болуп атат да. Анан просто мен эң бир себепкер ушу пандемия жолду жаап койгондук болду да, болбосо мен планированный операциям бар болчу. Декабрда барганда ал жакта дагы эми запись менен болот да врачтар, ар бир врачтын өзүнчө графиги болот. Ошондуктан мен мартка которуп койгон болчу да, мартта мындай болуп кетпеди окуя.
3 жылдан бері дарт менен алышып, үйбілі күтуге мүмкіншілігі болған емес. Көзіндегі клеткаларды қалуына келтіру медицинада өте сейрек болған үшін дүйінеде 3 қана өлкөдө іш кашат. Алайбектің жақындары Германияның Франкфурт на Майне шарындағы клиникаларменен сөйлешулерді жүргізген. Операцияның екіле сеансына 42 000 евро керектілері белгілі болған. Алайбектің азырқы ұшырда көрі мүмкіншілігі төмендіп, жарықтығына 10% көрет. Қанчалық тез арада дарыласса, натыйжа болорын чет өлкөлік дәрігерлер айтқан. Жақындары жағдайға жараша қоғамшылықтан жардам сұрауға арғасыз болған. Бұл мен енім болот, бір туған енім. Аябай қайғырып, аябай жүрегім ауырып тұрады, себебі дегенде қантып еле үшін тағдыр үшін долып қалсын деп, бірок ақырына чейін үміт қылып, әрекет қылып күрешөбүз деп атабыз. Анан кийин өкүнүчтүүсү аябай жакшы бала эле мектеп, институт аябай жоопкерчиликтүү болчу. Даже ушу Москва шаарында иштеп жүргөндө дагы бир организацияда да иштеген убактар болгон да. Анан кийин эң лучший ушундай сотрудник болчу да. Грамоталары дагы бар, аябай аларды деле көрсөтөм. Ушунчалык жоопкерчиликтүү бала болчу. Анан кантип эле ушинтип 1-2 жылдын ичинде эле ушинтип прогрессировать этип көрбөй калат деп ушинтип коркунуч аябай эме болуп атат да. Анан ошондуктан аргасыздан буга чейин аябай каражаттарды кетирдик, 500 000 чейин деле канчалаган 4 мен билгенден операциясы болду. Москвада эле 2 жолу отслоение сетчаток болуп разрывын тегишкен, анан кийин искусственный хрусталик салышты. Ошодон болду, билбейм, ошодон кийин ушундай көздүн ичинде внутриглазный давление деп коет экен, ошолору ошонусу көбөйүп кетти. Көтөрүлүп элечи, баягында 34-кө чыгып кетет экен да, анан бул медицинада аябай көп повышенный давление болот экен, жогорулаган. Эки миң он сегизинчи жылы отслоение сетчатка деген диагноз менен операция болдум. 2019 жылы повторный отслоение сетчатка болду. 2020 жылы врачтар айтты, дагы бир разрыв болсо, үчүнчү разрывында биз көтөрө албайбыз, ошондуктан замен хрусталик кылышыбыз керек деди. Ошо хрусталик коюп, анан хрусталиктин силикон эрип кетип, ошол никотин берип коюптур деген болуп атат да врачтар. Москва шаарындагы врачтар. Ошол мени 3 жылдан бери бир эле врач караган өзү операция кылып. Лечиши врачым болуп, ошол ошондой диагноз коюлуп атат да. Аны только ошо 3 гана жерде болуп атат ал. Ошо Кытайдын Гонконгунда, Таиландта, анан Германияда. Мен 7 сентябрда Өзбекстандан уже ал жактан уже врачтарына баягындай болуп недовольстводу болуп калат да. Жакшы мамиле кылышкан жок, бир жакшы результат көрсөтүшкөн жок. Анан ошол жактан келип эле билетти очередьте турдук да, Россияга билеттечи. И то кымбат, и то ошол боюнча декабрда бардым да мен Москвага. Билет декабрда жетишип, очередь билетти барып. Мен деле ошол Москвага барганымда эми ушул жактан жакшы болуп кетем, себеби мен өзүм көргөн врач бар, история болезнь билет ошол колунан келет деген үмүт менен баргам кече декабрдачы. Барып эле анан ушундай результатты угуп анан ушундай кайрылууга аргасыз болдук да, себеби чоң сумма, менин андай каражатым жок, биз жөнөкөй эле баягындай элдин катарында жашаган адамбыз. Алайбек мырза жогорку окуу жайды ийгиликтүү аяктап, Орусияда иштеп жүргөн. Тагдырдын оор сыноосуна кабылып, жарык дүйнөнү көрүү үчүн акыркы үмүтү менен күн кечирүүдө. Үй бүлө куруп элек болчумун. Өзүм жогорку билимдүүмүн. Элдин катарында эле ошо миграция тарабында жүргөм да, эмгектенип Россия жергесинде. Ушундай болуп калды. Уже 3 жылдан жүзү болуп атат. Мына акыркы ушундай катуу немеге кабылганын себеби ушу мына 3 жыл болуп атат да. Алгачкы кадам ушу социалдык тармактардан болду кайрылуу, анан теле аркылуу кайрылып атам. Мындай эми мен башыма биринчи түшүп атпайбы мындай окуя. Түшүп ушундай нерселерге барып атам да, барууга аргасыз болуп атам, кайрылууга.
Қанчалык ураштырат атат, қанчалык эрте болгондо жакшы болот. Меники да ушу бир көзүмдү спасать этип калыш үчүн бир канча процентим болсо да көрүү немесин спасать этип калыш үчүн кичине шанс болот атат. Канчалык эрте болсо ошончолук жакшы деген үчүн ушундай эме өтө атабыз да. Өзбекстан ошол именно өкүнүчтүүсү ошо пандемияга туш келип калды да. Анан чыга албай калдык, такыр чыга албай калдык да. Анан ошо 5 сентябрда ачылып дегенде эле 6 күнү түнү менен же 5 күнү түн эле кеткенбиз. Анча жанга чыгып кеткенбиз. Анан аякта деле ооба давлениясын өчүрөбүз, андан кийинкисин дагы көрөбүз деди. Биз сүйүнүп эле операция кылдырдык, бирок жакшы жыйынтык болгон жок. Анан кайгырып бияка келдик. Анан бияктада дагы жол ачылбады. Анан ушундай болуп атат да. Декабрда бирок барып келди. Акыркысы ушу институт, ушу Московский самый лучший клиникаларда глазной немелерде полностью болду. Мынал институт Геймгольцте болду, Федоровада болду, Куринкова, обычный стационарларда болду, мынал центр Пироговада болду. Акыркы жолу ошол диагнозунда ошолор коюп беришти, атрофия зрительного нерва дегенче. Анан кийин ошолор айткандан ушу единственный клеточная терапия кыласыңар, ошол сактап калышы мүмкүн дегенден ошого аябай үмүт кылып, ушуга жардам кылгыбыз келип атат. Ошон үчүн элимен кайрылып кетем. Ушунун айыгышына, көзүнүн көрүп кетишине себепкер болуп жардам бериңиздер. Көзүнө жасалма клеткалар коюлгандыктан ай өткөрбөй дарыланып турушу зарыл. Өлкөдөгү мамлекеттик ооруканалар, жеке клиникалар дарылоодон баш тарткан. Алайбек Пирназаров жарык дүйнөнү көзү менен көрүп кетүүсү үчүн мүмкүнчүлүгү бар жарандардан каржылык колдоо күтөт. Жардам берүүнү каалаган инсандар үчүн тийиштүү даректер экранда көрсөтүлгөн. Азыр үмүт болуп атат да. Ураштардын айтымында дагы кичине үмүт бар, шанс бар. Канчалык эрте кайрылып барсаң результат болушу мүмкүн деген жыйынтыкка келип атышат да врачтар. Ошо мен операция кылып жүргөн врачтар. Ошондуктан үмүт менен ошо жалпы элге кайрылып аткан кайрылып кетет элем да. Колуңуздардан келген жардамды берсеңиздер. Мен ошо элге кайрылууга аргасызмын да. Ошо көзүмдө канча процентим болсо дагы көрүү процентин сактап калыш үчүн.